Assalamu alaikum урматтуу мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, Москежи каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү амансыздарбы туугандар. Бул чыгышта болсо, биз болсо границага келдик. Границада азыр кандай акыбал, ошол жөнүндө тартып бир сыра көрсөтүп бермекчимин туугандар. Москвадан чыккандан бери 16 саат жол жүрүп келдик. Местный время бул жерде 18:10 болду. Москванын сааты менен 5-тен 10 мүнөт өттү. Туугандар, эгерде кимде-ким границага чыга турган болсо, туугандар ушул видеону көрүп чыксаңыздар болот. Бул видеону тартып жатканымдын себеби өзүбүздүн мекендештерге кичине болсо дагы жардам жеткилат деген ойдомун. Келгенибизге жарым саат болду. Мына ушул машина менен келдим. Жарым сааттан бери примерно бир 30 метр гана жылдык. Ушундай туугандар, границада кандай акыбал десеңиздер, мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Бул жерде болсо өзүбүздүн мекендештер дагы бар, өзбек, тажик, кыргыз, бүт жеңил машиналар менен келген. Кирди чыктыга. Турганыбызга 2 сааттан өттү. Примерно бир 150 метрдей жылдык. Ушундай туугандар, эгерде кимде-ким границага чыгат элем дей турган болсо, туугандар ушул видеону көрүп туруп анан чыгыңыздар. Карыштап жылып атабыз. Мына элдин бардыгы эшикте. Бүгүн болсо күн ысык. Погода 31 градус бул жерде. Копченый болуп калдык го чиркен. Эми арт жакты көрсөтөйүн. Арты дагы ушундай туугандар. Адам көп. Saat болсо 10 болду туугандар. Биз болсо дагы деле турабыз очередте. Адам көп аябай. Эч кандай жылыш жок мындай жатканда. Ушундай туугандар, арты башы көрүнгүс эмичи. Адамдын көптүгүн айтпаңыздар, машинанын көптүгүн айтпаңыздар. Элдер кирип чыккандар бул жерде болсо эң эртеси 12 сааттан кирип чыгып атабыз дейт. Чыгып келаткан машиналардан сурап атабыз. Канча убакыттын ичинде кирип чыгып атасыздар десек, 12 сааттын ичинде ушул посттон өтүп, Казакстанга кирип, кайра Казакстан чыгып, анан Россияга кирип туруп, бул жактан чыккан убакыты 12 саат болот турганда. Ушундай. Россиядан чыгып, Казакстанга кирип, кайра Казакстандан чыгып, Россияга кирип атабыз. Чото негедир Россиянын болсо машиналарды кой бербей жатат. Ушул жерде турганыбызга примерно уже 4 саат болуп калды. Машина көп. Казакстандан бирок Батыга кирип чыктык. Границадан чыктык, Кудай кааласа. Көрүп атасыздар, кечекидей эле акыбал. Машина көп. Аябай, аягы көрүнбөйт. Общий 22 саат дегенде кирди чыкты кылдык, Кудай кааласа. Границадан Кудай буйрса келдик Москвага. Пассажирлерди үйүнө жеткизип коюп, эми үйгө кетип атам. Мен менен чогуу барган балдарды. Границадан 22 саат дегенде өттүк. Анткени биз менен барган бир бала депорт болуп кетти эле. 10 саат ошол баланы кармап калды. 10 саат ал жерден аны күттүк. Андан кийин Казакстанга өткөндөн кийин машина таап Кыргызстанга салып, кайра Россияга киргиче энип 22 саат убакыт өтүп кетти. В общем, ушундай туугандар, кимде-ким границага чыгат элем дей турган болсо, туугандар ушул видеону көрүп туруп анан чыксаңыздар болот. Документиңиздерге так болуңуздар. Границада адам көп, аябай, машина көп. Россиядан чыгыш, кайра Россияга кириш аябай кыйын болуп атат. Чын-чынында негедир
кармап атат. Казакстанда эч кандай очередь жок. Казакстанда ал жака чыгып атканда дагы, кайра Казакстанга кирип атканда дагы эч кандай неме жок, очередь жок. Именно мына Россиядан чыгып атканда, ана кирип атканда кармап атат аябай. Ушундай туугандар. Ишиңиздер ийгилер болсун. Баарыңыздарга ден соолук. Бөтөн элде, бөтөн жерде жүрөбүз. Ден соолукту болуңуздар.